Кайталангыс улуу актриса, кыргыз театры менен киносунун чолпон жылдызы, кылымда бир жаралчу талант ээси Таттыбүбү Турсунбаева тирүү болгондо бүгүн 75 жашка чыкмак. Ооба, ал тирүү болгондо дагы канча кинодо роль жаратып, сахнада кандай гана каармандардын образын жаратар эле. Таттыбүбү Турсунбаева 1944-жылдын 12-июлунда Нарын облусунун Жумгал районуна караштуу Чайык айылында жарык дүйнөгө келген. Таттыбүбү кичинесинде эле бешенеси жарык, татынакай кыз болгон экен. Чоң атасы, ошол кездеги атагы чыккан комузчу Турсунбай жаңы төрөлгөн ымыркайга Таттыбүбү деген ат коет. Атасы Мырзалы болсо айтылуу Токтогул Сатылгановдун шакирти болуптур. Апасы Калый бүбүнү замандаштары Таттыбүбүдөй ажарлуу, сулуу болгон дешет. Эс тарткан кезде айылдагы орус орто мектебинин босогосун аттаган. Жаштайынан зирек өскөн секелек кыз зээндүү, акылдуу кыз болуп чоңоет. Дейсиң, кимин угуп тургуң келет, ай? Бир күнү экөөбүз босого тоюп алып, ушундай бир. Таттыбүбү Турсунбаева атак даңкка да эрте жеткен. Ал 16 жашында алгачкы жолу «Салиманын ыры» аттуу кыска метраждуу тасмага тартылган. Мына ошондо эле татына келишимдүү кыздын аткаруучулук жөндөмү байкалып, баралына келсе чоң сахнадан орун табаары тууралуу сөздөр айтылган. 1966-жылы 17 жашында Ташкенттеги Александр Николаевич Островский атындагы институттун драма жана кино актеру факультетине тапшырып, 3 жылдан кийин Кыргыз мамлекеттик академиялык драма театрынын группасына кирип иштеп баштаган. Мына ошондо Таттыбүбүнүн өзүнүн аткаруучулук таланты жана сахнадагы жаркын ажары аркылуу театр көрөрмандарынын сүймөнчүлүгүнө ээ болуп, эстен кеткис ажайып образдарды жарата баштаган. Бул тууралуу ошол кездеги театр ишмерлери Таттыбүбүнүн келиши менен кыргыз театрына жаңы жылдыз келген деп айтышкан. Анткени театрда сулуу каармандарды кыйла жылдар бою аткарып келген Бакен Кыдыкееванын улгая баштаган учурунда Таттыбүбүнүн чыга келиши токтоло калган чыгармачылыкты кайрадан жандандыргандай болгон. Таттыбүбү ролдорду аткарганда башкалардай өзгөчө көркөмдөбөстөн, жөнөкөй, турмуштагыдай ойночу экен. Ошондон улам жагымдуу тембри, ачык дикциясы, улуттук акценти, аткаруу манерасы, жүрүм туруму жүрөккө жетимдүү болгон дешет. Театрга жылдызы жанган жаңы актрисанын келиши көп нерсенин өзгөрүүсүнө, жаңылануусуна себепкер болгон болсо, эл театрга сулууну көрүш үчүн келчү. Итемген, жапалак деген уруулар жок. Эки гана уруу бар: байлар уруусу, анан дагы кедейлердин уруусу. Карабайсыңарбы тигилерди? Түрдүү уруулардын кулактары менен байлары чогулуп алышып, ынтымакта отурушат. А биз болсок ит мышык чыркырашып жүрөбүз. Тигилер болсо ит кабышат, кул чабышат деп табасы канып отурат. Биз эмне, ит чыркырашып жүрүп өтүп кетебиз. Эй, балдар! Журт! Добуш кошкондон ажыратсаңар дагы, тилимден айрыла элекмин. Сакалымды сыйлап, сөзүмө кулак салгыла. Катын эркек тең, баары бир деп жатасыңар өкмөттөр. Мен Ыраматылык Саалынын келини Уркуяны башчы болсун дейм. Айтты, айтты дейсиңер, ушундан артыгы жок. Эй, тынчтангыла! Азыр жолдош Азизов сүйлөйт. Эмгекчи дыйкандар! Мен дагы Ош кантонунун өкүлү катары Салиеванын башкарма болушун каалаймын. Салиева бириккен чарбага башчылык кылат деп ишене аламын. Ооба, кыргыз театрынын тарыхында 60-, 70-жылдары элдин көбү театрга Таттыбүбүнү көрүш үчүн келер эле деп айтылат. Таттыбүбү жараткан Джульетта, Дездемона, Зулайка, Ак мөөр, Уркуя сыяктуу образдар Таттыбүбү менен тагдырлаш. Таттыбүбү бул каармандардын катарында өзү да кайталангыс каарман болуп. Турмушта жашап калгандай таасир калтырган. Театрда дүйнөлүк жана советтик классикага айланган чыгармалардагы каармандарды ойносо, кино тасмаларда кайталангыс ролдорду жараткан. Ал өзү ойногон кейипкерлердин ролдорун жөнөкөй турмуш менен байланыштырып, ийине жеткире ойной билген чыгаан талант эле. Чыңгыз Айтматовдун «Кызыл жоолук жалжалым» спектаклинде Аселдин, Мустай Каримдин «Ай тутулган түнүндө» Шавкаттын, Марбажиевдин «Ар бир үйдө майрамда» Мадинанын, «Байыркы жомокто» Зулайканын, Кубанычбек Маликовдун «Осмонкул» тарыхый драмасында Бүбүнүн, Уильям Шекспирдин «Ромео жана Джульеттасында» Джульеттанын, «Азоого чалмасында» Бианканын, Аалы Токомбаевдин «Өлбөстүн үрөөнүндө» Төрөкандын, Шатман Садыбакасовдун «Ак боз атында» Эркайымдын, Евгений Шварцтын «Кар ханышасында» Ханышанын, Андрей Макаяноктун «Трибуналында» Надянын, Гарсия Лорканын «Бернарда Альбанын үйүндө» Амелиянын, Кадырбай Мамбетакуновдун «Омор Хаямдын махабаты» спектаклинде Элпинин жана башка көптөгөн спектакльдерде эстен кеткис элестүү ролдорду аткарган. Сахнада бар болгону 15 жылдан ашык мезгил жашаган Таттыбүбү Турсунбаева жеке эле театр сахнасында гана эмес, айрыкча кинодо түзгөн образдары аркылуу кино сүйүүчүлөрүнө да таанымал болгон. Анан басмачылар менен согушуп жүрүп, айылга келсем, мугалим кылып коюшту. А деген арыпты билбесем да, балдарды окутуп жүрө бердим. Азыркы мендей болсоңуз керек. Жок, окуй. Түнөргөн эле түркөй болчумун. Үй бүлөлүү ургаачы кишиге ат үстүндө жүрүп актив болуу кыйын экен. Бир күнү торойто чаап кетишеби деп корком. Андай заман өтүп кеткен, эр эле болсо тийип көрүшсүнчү. Мен бала кезде ушундай жол менен жүрүп бара жатканда, биз жүрбөй эле могу тоолор, гүлдөр, бак дарактар агып бараткандай сезилчү. Жок, Рукуя, жол аккан жок. Жол менен биз агып баратабыз. Таттыбүбү Турсунбаева өз заманынын эң атактуу киноактрисасы болгон. Замандаштары аны сахна ханышасы деп айтышчу. Таттыбүбү кыргыздын көп кинолоруна катышып, кызыктуу каармандарды жараткан. Ал «Ак мөөр» тасмасында башкы каармандын, ал эми «Кызыл алма» фильминде бейтааныш сулуунун ролун мыкты ойногон. «Ак мөөр» фильминен соң Таттыбүбү Турсунбаеваны кыргыздар Соңкөл чүрөгү деп аташкан. Ал Кыргыз фильм киностудиясында тартылган «Отко таазим», «Арман», «Кызыл алма», «Коңур күз», «Саманчынын жолу», «Процесс», «Ак мөөр», «Сүйүү жаңгырыгы», «Атадан калган туяк» жана башка фильмдердеги башкы көрүнүктүү ролдорду ойноп, көп кырдуу, татаал, өлбөс образдарды жеткиликтүү аткарып, экранга алып чыккан сулуулугу менен элдин эсинде түбөлүккө сакталып калган кино жылдызы катары кеңири белгилүү. Эмгеги үчүн СССРдин эмгек сиңирген артисти наамын алган. Актрисанын жашоосунда таш жарган атагы менен кошо атаандашуу, ушак айың, көрө албастык да коштоп жүргөн. Жатындаш агасы Нуркан Турсунбаевдин айтымында, 22 жашында жаңыдан гүлдөй ачылып келе жатканында Ак мөөрдүн образын жаратып, Ленин комсомолу сыйлыгына көрсөтүлгөн. Бирок орто жолдон бут тоскондордун көксөөсү канып, сыйлыкты ыйгарбай коюшат. Бул анын турмуштагы биринчи сокку болгон. «Уркуя» тасмасы тартылгандан кийин тасма бүт Европаны кыдырып, биринчиликти алып келет. Ошол ийгиликтерден соң тасма жаратуучулар Токтогул сыйлыгын Таттыбүбүгө ыраа көрбөй коюшат. Таттыбүбү каза болгондо, ал Арча көрүстөнүнө эл артисттери гана коюлат деп, орун бербей коюшуп, сөөгү Орок айылындагы көрүстөнгө коюлуп калат. Кийин туңгуч президент Аскар Акаев улуу талантты Ала Арча көрүстөнүнө которууну сунуштаганда, Таттыбүбүнүн туугандары сөөктү каздырууну каалашкан эмес. Ай, мындай кара. Ушу мен. Тиги чоң өкмөт болду. Молодец. Жакшы машина, э? Хорошая машина. Хорош, хорош. Ушу машина биздин колхоз берсе, абдан жакшы болот эле. Убагында Таттуу бүбүгө ашыгын арткандар көп болгону анык. Эл ичинде ал белгилүү актер Болот Бейшеналиев менен сүйүү мамиледе болгон дешет. Ал экөө бир кезде тартылган «Ак мөөр» фильминде чогуу аткарышкан. Таттуу бүбүнүн жолдошу, белгилүү сахна актеру Имаш Эшимбеков бир кезде Ташкенттеги театралдык институтта чогуу окуп жүргөн кезде таанышкан. Таттуу бүбүнүн театрдагы ойногон биринчи ролу Чыңгыз Айтматовдун «Кызыл жоолук жал жалым» чыгармасындагы Аселдин ролу болгондуктан, жолдошу кызынын атын Асель койгон экен. Антсе да 9 жыл чогуу жашоо кечирген Имаш менен Таттуу бүбү бир уул, бир кыздуу болгонуна карабастан, түшүнбөстүктөрдүн айынан ажырашкан. Өмүрүнүн акыркы жылдары жалгыз турмуш кечирип, жалындаган таланттын айланасын атаандаштыктын ач карышкырлары тегеректеген дешет. Бул тууралуу агасы Нуркан Турсунбаев: «Таттуу бүбү апасы каза болгон соң 11 ай өткөндөн кийин кете берди. Анчалык деле оор дарты жок, эч капарсыз курортологияда жаткан жеринен тез жардам менен неврология бөлүмүнө алып барып, бир заматта өлтүрүп тынышты. Медицинада чоң сыр бар, ким буйрутма берип өлтүрткөнү сыр бойдон калды», — деп айткан. Кыргыз сахнасынын ак куусу, чанда жаралган кайталангыс талант ээси Таттуу бүбү Турсунбаеванын өлүмү өзү менен бир топ сырды ала кетти. Мага баары бир деп тетирине берсеңиз, арызда жазылгандардын калыпчынын биз кантип аныктайбыз? Жооп бериңиз. Жаным жер тартып турат. Бир аз эс алайынчы. Кызы Асель Эшимбекова Доорунбек Садырбаев тарткан «Махабат» дастанындагы Бегимайды, Төлөмүш Океев тарткан «Сүйүү закымдарындагы Алтын бүбүнү мыкты ойногон. Атадан калган жолумуз, курметтейдин эгеси, осы отырған тобыңыз, сөзімнен кетсе кемшілік, кешіріп мені қойыңыз. Әдейі аңсап келіп ем, айтылсын толық ойымыз. Рұқсат етсең, ағайын, мағыналы сөзден салайын. Үлкен кіші бәріңе тағзым етіп алайын. Ақ таңдайда шекерім алдарыңа жаяйын. Алатаудың суындай ақтық менде ағайын, алтын күміс нұрындай әлемге жарық жаяйын. Қазақтан қадір бар қалған, қырғыздан үлкен нар қалған, өзбек, тәжік, түркіменнен өте биіктен қалған. Айтулы жырау Раймалы, амансың ба, ағайын, амансың ба, ағайын? Энеси Таттуу бүбү Турсунбаева чолпондой жанып турган убагында мезгилсиз дүйнөдөн кайтканда, кызы эми актрисанын ордун жоктотпойт деп турганда, белгилүү ишкер Урмат Барктабасовго турмушка чыгып кеткен. Ошондо айрымдар: «Туура кылды, болбосо ар ким сулуулугуна көз артып отуруп, энесинин тагдырын кайталап калмак», — деп айтышкан экен. Асель учурда үй кожойкеси, жолдошу менен бир уул, эки кызды тарбиялап келет. Алгач жолдошу Урмат Барктабасов болочок жубайын тасмалардан көрүп сүйүп калып, 10 жыл издептир. Таба албай башкага үйлөнүп, бир уулду болгондон кийин ажырашып кетет. Ошондо тааныштарына: «Аселди таап берсеңер, бир машина берем», — дейт. Достору аркылуу таанышып, 2 жылдан кийин баш кошушат. Асель Эшимбекова басылмаларга берген интервьюларынын биринде: «Таттуу бүбүнүн кызы десе эле эл укмуш бир айдай сулууну элестетишет. Ким кандай жагынан карабасын, апамдын ордун баса албасымды билем», — деп айтканы бар. Эйип бир гана кетип баратам, кемшейген жантай чал менен. Таттуу бүбү менен Имаштын кичи уулу Канат медициналык институттун стоматология бөлүмүн бүтүрүп, жеке ишкерлик менен алектенет. Үч эркек, бир кыздын атасы. Келбет жагынан Канат апасын, Асель атасын тарткан. Таттыбүбү Турсунбаева «Отко таазим» аттуу фильмде Уркуянын ролун мыкты аткаргандыгы үчүн 1971, 1972 жылдары Тбилиси шаарында өткөн бүткүл союздук конкурста «Советтик граждандын эрдигине» деген диплом жана «Кызыл алмадагы бейтааныш сулуунун образы» үчүн Швейцариянын Локарно шаарында өткөн 28-бүткүл дүйнөлүк кинофестивалда ардак грамота менен сыйланган. 1974 жылы театр сахнасындагы жана кыргыз кино искусствосундагы сиңирген татыктуу эмгеги үчүн «Кыргыз СССРнин эмгек сиңирген артисткасы» деген ардактуу наам ыйгарышкан. Сыймыгыбыз колдон учуп кеткенче сыйыбызды, сөзүбүздү аяппыз. Жолон Мамытов. Республиканын кинематографисттери ал жөнүндө даректүү фильм тартышса, акындар Жолон Мамытов, Эрнест Турсунов жана башкалар ага арнап ыр жазышкан. Ты почему молчишь? Наш сынок, смотри. Мама, это мой отец. Почему? Что ты выдумал? Сиди тихо и смотри кино. Нукура талантты сыйлык менен ченеп да, өлчөп да болбойт. Талант үчүн сыйлык анын эл ичинде көөнөрбөй, унутта калбай жашаганында. Анын ысымы кыргыз киносунда ар дайым сыймык менен аталып, тасмада жараткан кайталангыс образдары жүрөгүбүздө түбөлүккө жашай берет. Жуурулушса талант менен сулуулук, сезимдерге уялады жылуулук. Дал ошондо гүлүн ачып тазалык, байкабастан бүрүн ачты улуулук. Жылмаюусун топтоп сүйкүм ууртуна, келишимди топтоп бойго тулкуна. Бирде болсо Дездемона ай чырай, бет келишти бирде болуп Уркуя. Нуру болгон кино менен кеченин, шаңы болгон шайыр турмуш көчөнүн. Ак жылдызды байкабаппыз шумажал, шарт деп бир күн колдон жулуп кетерин. Сыйлык сыйды убагында алганда, балким талант ташып чыкмак андан да. Чексиздикке эрте учаарын ким билди, салып коюп сансыз журтту арманга. Кезинде белгилүү. Белгилүү акын Жолон Мамытов: "Дүйнөнү сулуулук сактайт деп айтылат, анда сулууну ким сактайт?" деп күйүп пышып айтканы жөн жерден болбосо керек. Таттуу Бүбүнүн трагедиялуу тагдыры кыргыз коомундагы көрө албастыктын чоң тамгасы менен айтылып да, жазылып да калды. Таланттын байлыгы болбойт, тагдыры болот демекчи, сулуулукту, талантты аянбай берген Жараткан ага аялдык бакытты, атак даңкты жана армандуу тагдырды бешенесине жазган экен. Балким, ага бут тосуунун ордуна колдоо болгондо, тагдыры башкача болмок беле? Айтор, тагдыры ушул экен. Антсе да биз билген кино жылдызы, сахна ханышасы Таттуу Бүбү Турсунбаева элдин, кино көрөрмандардын эсинде түбөлүк жапжаш сулуу бойдон кала бермекчи.